Эртең менен жумушка келатсам, тайкем чалып калып атпайбы Нарынданчы. «Алмаз, — дейт, — сени көптөн бери байкап жүрөбүз. YouTube каналың, Instagram баракчаң, TikTok каналыңда катталуучулардын саны 100 000ге жетпей койду. Сен өзүң эми көлдүксүң да, көлдүк туугандарыңа кайрылып көрбөйсүңбү, кичине колдоп койгула деп. Где-то бир 10 000 көлдүк туугандарың поддержка кылып, каналдарыңа катталып койсо, 100 000ден ашып алсаң, жакшы болот эле. Эгерде көлдүк туугандарыңдын күчү жетпесе, нарындык туугандарыңа кайрылбайсыңбы? Өзүңдүн тайларың Нарында, — дейт. — Нарында чоңойгонсуң. Биз деле поддержка берип, каналдарыңа жазылып койсок, 100 000ден ашып алсаң, жыргап калат элек», — дейт. Ошон үчүн азыр өзүмдүн көлдүк туугандарыма жана нарындык тайларыма кайрылып болоюн дегем, кайрылып атам. Поддержкадан берип, менин YouTube каналыма, Instagram, TikTok каналыма катталып, кичине поддержка берип койсоңор, 100 000ден ашып алсам, жүрөгүм жылып, абдан сонун видеолорду тартып, сиздерге аракет кылат элем. Эгерде көлдүк туугандарым менен нарындык туугандарым, тайларымдын күчү жетпесе, анда башка областтарга дагы кайрылуу жасап, видео тартмакмын. Ошол башка областтарга видео тарттырбай эле, көлдүк туугандарым менен нарындык туугандарым колдоп койгулачы, пожалуйста. Анан кийин, кудай буюрса, 200гө, 300гө, миллионго жетиш керек болсом да, оштук туугандарга, баткендик туугандарга, таластык туугандарга, чүйлүк туугандарга, жалал абаддык туугандарга кайрылмакпыз. Ошон үчүн колдоп, уят кылбай, көлдүк туугандар, нарындык туугандарым, тайларым, поддержка берип, колдоп коюңуздар. 100 000ден ашып алалы. Анан, кудай буюрса, жанагы күмүш кнопкасын алганда дагы видео тартып, сиздерге ыраазычылыгымды билдирип, бодомал союп, батабызды берип коймокпуз, дуба кылып, достор.